Бишкекте оңдолуп жаткан Чүй проспектисинен Манастан Панфилов көчөсүнө чейинки тилке ачылды. Учурда Эркиндик проспектисинен Ибраимов көчөсүнө чейинки тилке жабык оңдолуп жатат. Башкы план боюнча Чүй проспекти Төрөкул Айтматов көчөсүнө чейинки бир нече этап менен оңдолот. Очен Байтек Батыр, Жусуп Абдрахманов көчөсү капиталды оңдоп түзөө иштеринен кийин толук ачылган. Подрядтык уюм келишимге ылайык асфальттын сапатына 3 жылдык кепилдик берди.